Мындай мурунку жылдарда болчу эмес. Былтыр биринчи жолу 100% каржылап берген, быйыл дагы 100% каржылады. 23-декабрда акыркы суммадагы акчаларды которуп берди. Тактап айтканда, 191 мектептин курулушу жүрдү, 24 саламаттык сактоо объекттери, 25 бала бакча, 11 маданият объектилери, 12 спорт комплекси, 17 суу менен камсыздоо объектилери, эки турак жай, жанагы ал тогуз башка объектилер. Быйылкы жылы уже 70 билим берүү мектептерди тиги немеге, эксплуатацияга бердик. Алты саламаттык сактоо объектилерин, 11 суу менен камсыз кылуу, бир турак жай, бир бала бакча, бир спорт комплекс, бир маданият объектиси, төрт жана прочий объектилерди эксплуатацияга өткөрүп бердик.